Кыргыз Республикасы курчап турган чөйрөгө зыян алып келген инвестициялык долбоорлордон оолак болуу идеясын жактайт. Биз эл аралык климаттык фонддордон, анын ичинде курчап турган чөйрөнү коргоо фонддорунан ресурстарды тартуу боюнча процесстерди активдештиребиз. Узак мөөнөттүү финанс ресурстарына жетимди камсыз кылуу үчүн жашыл жана туруктуу финансылоо принциптерин ишке киргизебиз. Ошондой эле климаттын өзгөрүшүнө жана өзгөчө кырдаалдарды болтурбоого карата адаптациялоо боюнча өзүнчө иш жүргүзүлөт. Стратегиялык реформаларды ишке ашыруунун жүрүшүн жана жыйынтыктарын байкап туруу абдан чоң мааниге ээ. Биз улуттук мониторинг системасын киргизип жатабыз. Стратегиялык максаттарды системалаштырууда жана алардын аткарылышына мониторинг жүргүзүүнү күчөтүүдө донорлук коомчулуктун мол тажрыйбасын жана институционалдык мүмкүнчүлүктөрүн эске алып, бул багытка активдүү кошулууга чакырам.